Хоккей боюнча улуттук курама команда дүйнө чемпионатына тандоо турунун алкагында коюлган милдетти так аткаралды. Ал эми Араб Эмираты бул мелдештин жүрүшүндө өз билемдик кылып койду. Мындай пикирин Хоккей Федерациясынын вице-президенти Мурат Жакыпов билдирди. Анын айтымында 2020 жылы Швейцарияда өтө турган дүйнө чемпионатына тандоо турунда Кыргызстандын курамасы 4 атаандаш команданы утуп алган. Жыйынтыгында дүйнө биринчилигине жолдома алмак. Бирок Кыргызстандын курамасында чет жактан легионер бар деген шылтоо менен улуттук хоккейчилердин 4 жеңишин жокко чыгарган. Если не было бы Титова, нашли бы другого. Спортто легионерсиз болбойт. Александр Титов болбосо анын ордуна дагы бирөө болмок. Титов алар үчүн жөн гана шылтоо болду. Биздин команда алдына коюлган милдетти так аткаралды. Ал эми арабдар каалаганын жасап коюшту. Жөн гана команданы оюндан четтетүү аракети болду. Биздин команда тандоо торуна мыкты даярданган. Легионерлерди издөө дагы дыкат жүргүзүлгөн. Биз сөз кылып жаткан оюнчунун ата-энеси качандыр бир кезде Кыргызстандын жарандары болчу. Белгилей кетчү жагдай, Александр Титов 19 жашта. Ал 2 жыл мурун Кыргызстандын жарандыгын кабыл алган. Учурда ал Дордой командасына мүчө. Тандоо туру башталганча атайын кат жөнөтүлүп, Титовдун ойноосуна уруксат алынган эле. Тайпалык этапта улуттук команда Кувейт, Босния жана Герцеговина, Гонконг, Бириккен Араб Эмираттары жана Таиланд командалары менен кез келген. Алгачкы таймашта Кувейттин хоккейчилери менен беттешип, 14-0 эсебинде жеңип алган. Андан соң Таиландды 6-2, Босния жана Герцеговинаны 14-1, ал эми Араб Эмираттарын 7-4 эсебинде жеңген. Бул жеңиштер Кыргызстандын курама командасынын биринчи жолу дүйнө чемпионатына алып бармак. Бирок улуттук курамынын тайпадагы жеңиштери негизсиз себептерден улам жокко чыгарылган. Натыйжада Бириккен Араб Эмираттары биринчи орунга чыгып, ал эми 5 команданын баарын утуп алган Кыргызстан эң акыркы орунга түшүрүлгөн. Бул боюнча Кыргызстандын хоккей федерациясы эл аралык федерацияга чечимди жокко чыгаруу боюнча нааразычылык жөнөтө турганын билдирди. Биз муну жөн калтырбайбыз, азыр дисциплинарный комитетке кайрылабыз, эл аралык спорт сотко кайрылабыз. Биздин МИТ-ке кайрылабыз, биздин агентство спортко кайрылабыз. Мен ойлойм, ошо жагынан азыр иштейбиз деп. Белгилей кетсек, хоккей боюнча дүйнө чемпионатынын тандоо туру Бириккен Араб Эмираттарынын Абу-Даби шаарында болуп өттү. Ал эми дүйнө чемпионаты 2020 жылдын 1 майынан 17 майга чейин Швейцариянын Цюрих жана Лозанна шаарларында болот. Сажилил хедеф сэдис ли мунтахаб Кыргызстан. Айдар Темиралиев, Нурдан Карпеков, Пирамида.